Билим берүү жана илим министри Уланбек Мамбетакунов АКШ элчилигинин орунбасары Саната Коултер жана Мексиканын Кыргызстандагы өкүлдөрү менен Маккуверн Доулдун программасынын алкагында 2023 жылга карата иш программасын талкуулады. Маалыматка ылайык, жолугушууда Саната Коултер АКШнын айыл чарба департаментинин Маккуверн Доулдун билим үчүн азык жана балдардын тамактануусу программасынын алкагында 400 ашык башталгыч мектептер жана 100 китепканалар үчүн балдар китептерин тап. Уланбек Мамбетакунов билим берүү тармагында көрсөтүлгөн колдоо үчүн ыраазычылык билдирди. Өлкө жетекчилиги балдардын жана жаштардын өнүгүүсүнө өзгөчө көңүл бурат. Анткени алар келечек ээлери, окуучулардын ар тараптуу өнүгүүсү биз үчүн маанилүү. Китеп балдардын ички дүйнөсүн, руханий маданиятын байытат. Ал эми мектептеги тамактануу программалары жаш муундун ден соолугуна кам көрүүгө салым кошот, деди министр. Алыс аймактардагы балдарга 72 аталыштагы 272 000 дана балдар китептери берилет. Программанын максаттуу мектептерине жана китепканаларына кыргыз, орус тилдеринде 546 китеп берилет. Бул китептер АКШнын эл аралык өнүктүрүү агенттигинин колдоосу менен кыргызстандык авторлор жана сүрөтчүлөр тарабынан окуу керемет долбоорунун алкагында жасалган.